Жүсіп жусубалиев хилли билли аңгеме жижи бүркүрөтүп коюптур бир жашыл дөбөнүн башына чалкасынан жаткырып туруп жалаягын кургактадым жылың ач койнума салып алдым Ұқтап қалды. мен дағы жалғыз қалдым. жыжи ұқтағанда мен жалғыз қалам. уктабаса аны менен болом шылдыраган суу менен сүйлөшөт чымчыктар менен сүйлөшөт булуттар менен сүйлөшөт дарактар менен сүйлөшөт ай менен сүйлөшөт чарчайт уктап калат мен жалгыз калам уйкусун кайтарып жалгыз калам көргүлүктү көргөн окшойт Сын айтам комедия дейт үйлөнгөнүбүздөн кийин эле драма деген үйлөнгөнүбүзгө 2 ай өткөт. Айтты. асылам кайра өзүм коркуп айтпайт айтсам драма болот дейт анда жаш элек сы отузга жармашканда үйлөнүптүр кыркка жармашканда ажырашыптыр эми элүүгө жармаштым дейт анан драмасында көрдік. көрдүк ыйладык сыктадык іштік, ичтик іштік. ичтик жаш төгүп баш төгүп чыктык тагдыр жалгап кайра алып, курчуп жаныбыз тазарып соо чыктык жашай баштадык анан трагедия деди дейт сын айтам көргүлүктү көргөн окшойт ошондон кийин сыны дагы бир жолу номер он бешинчи автобустан көрдүм айлынан тырмактай да бирге өсүп бирге чоңоюшкан досу жолдошу келиптир жалаңдап айт электеп ооздон сөздү жулуп алган сөзүмөр неме экен автобуста жөөлөшүп эл көп эй друг ты храпишь на моей спине я тебе не подушка иди домой спать деген бирөөнүн айтканын угуп карай салсам көздөрүн бардап бардап ачып шилекейин куюлтуп болоң турат Мені қарап тұрат деп сы мага жолу жолугушкандарын айта баштаса телеграмма берсем телей барған жоқсың. анан шарыңды білбесем, сеніз іздеп автобустан автобусқа шығып түшіп жүріп шаршадым да дейді. телеграммаңды телейтіп қолтығыма қысып алып бардым барсам жоқсың. Қара көстім, қарашым, ақ көйнек көйнөк камыш шляпа кийип алыпсың Бұларды өмүрүндө кийип көргөн жан эмес элең тааныбай да деп сы айтады Ол орысын далысы жұмшақ екен. башымы қойып кичине тук алайын дедім да анан өлбеген жанға дейт дагы ошондо байғы бала кездегидей зара менен зыркыратып артыңдан кубалайын дедім да қайра койчу дедим ел көп экен дейт экөө кошулуп алышыптыр экөөнүн сүйлөшкөндөрүн көрсөң кубанасың ошондо заарам аябай келіп қыстап турду эле эл ғана көп екен дейт мындан 15-20 жыл мурун атап айтқанда кыркынчыбы же элүүнчү жылдары ал кезде сен апаңдын курсагында элең мага айтканы кыргызстан пионери газетасы балдардын чыгармачылыгы үчүн республикалык конкурс жарыялаптыр болон кәл ошол конкурска катышкан экен аңгемесинин аты шыктуу бала экен биринчи сыйлыкты быстровка районунан чым коргон мектебинен калыгул токтомамбетов алган өлүп калган дешеби сен билесиңби бі? а үчүнчү сыйлыкты акең чөндөштүн шыктуу баласы алган дейт эми ошол сыйлыгын алганы келиптир алысчылыктан колхозчулуктан кол бошобойт үч жыл армияда служить кылдым эки жыл түрмөдө жатып шықтым, он жыл кой бактым ошондон бери колум эми араң бошоду келе албайм же пулун салып жиберишпейт бу жаны түгөнгөн кысталактар букарда пулу бардын көнү ток болуп жүрө бердим да дейт келсе бербей атышыптыр атайы келсем пулун беришпей атат биз билбейбиз ал редактор еба которулуп кеткен азыр пенсияда жүрөт дешет со қоторлат беле Ошоны жеп алып анан которулуп кетті да дейм ичимен атышыман мынтип сурадым эмне болуп которулуп кетти менин редакторум бир күнү түштүккө командировкага жөнөтүптүр Өзі түштүктөн екен. атын унутуп қалдым анан мындай деген информациялық билдирүү бердириптир баланчайыв баланча Менің редакторым атын унутуп қалдым. Uşa palanca hep palanca. Palanca, palanca çıslığı öz rodinasına uçup gitti. Pastunca çıslıda da öz rodinasından uçup gelir menen. Redaktörlükten ayda bir işken deşet. Andan beri cüz redaktör öttü deşet. Mağa dese min ötsün, min ayda alıp geçsin. Onu menemeyen işim yok dedim. Pudumu vergile dedim de. Dale bir bey atıştır. Redaksiyonun biz maççıları. Biz bilmiyoruz, redaktörümüz bilet. Hoş ölmeden de özümüz girip sülüşümüz deşet eken. болон каль эми ошол редакторду күтүп жүрүптүр күнүгө келем цкга кеткен жок дешет күнүгө келем цкга кеткен жок дешет бүгүн болбойт дешет күйгөн катын кошокчу дегендей ырчы болуп кеттим түрмөда ооруканада айтса шакаптарда үч жыл ооруп жатпадымбы ошол ооруканада түрмөда жазган ырларым бар эле бир акынга көрсөтөйүн деп ала келдим бир жолу биз жакка барып калышканда таанышып калдым эле бир кой союп үйгө чакыргам чоюлуп арак ичпейт экен дейт экөө кошулуп алышыптыр ошол боюнча сыны көрө элекмин кандай иштер деп сурасам москвага кеткен атам дейт эмне кыласың десем өзүң билесиң да дейт өлөсөң да бирок менин ойлогон аңгемемдин аягы кичине татаалдашып баратат москвага кеткен го мейли кетсин биздин алайлыктар айткандай сарткайым сары кете берсин кеткени кайра жакшы автобусдар көп адамдар көп Метросы бар снын москвада өлгөнү абдан жакшы ц нын өлүгүн ээрчиген машиналардын үнүн анда париж лондон бейрут нью йоркко дере угуздурам дечи бирок аялы кантет аялын москвага кантип бардырам Чатақ болды. фрунзеде болсо жарасы жеңил базардан картошка сатып алып көтөрүп бараткандабы же кызы шашып баратышкандабы же кезектеги ойношу тартуулаган астра же хризантеманы кучактап жыттап бараткандабы же дагы кезектеги ойношу менен таксиде чымчылашып тепкилешип өбүшүп бараткандабы иши кылып аялы машиналардын үнүн угат эле же дааратканага кирип бараткандабы иши кылып угат эле көрөт эле карап турат эле один чатак болду эй богу хилли билли америкада болон калга жамбу кемпирге жүзінің атасына болонкалдын редакторуна окшогондорду хилли билли дешет экен орусча айтканда горный простак алайлыктарча айтканда дардаңбайлар коңкобайлар же байлар. айтса сыга окшогондорду аңгеменин аягы жазган кубатбек жусубалиев үн коштоп аудиолоштурган эрнис кыяз